билікке қаршы біздің композиторлардың жашоосу, баяғы Творский жашоосу абдан төмөнкү абалда болуп турганын биз кеңири эле билгизип келтабыз. Эми ошого карабастан мына бүгүн биз филармониянын залында күбө болуп турабыз. Өзүбүз дагы даярдандык элек ушу симфониялык оркестр менен. Концерт зал аябай толо болуп калса керек деп, бирок бир аз салыштырмалуу азыраак болуп атат. Буга эми 2-3 себеп болсо керек деп ойлойм. Бул биринчиден 80 жаш, 70 жаш, 60 жаштагы жаратман инсандардын юбилейи, мааракелери пандемияга байланыштуу өтпөй, топтоштурулуп өтүп атат бул биринчиден. Экинчисинен бир аз жарнамалоо элге кабар берилбей калды окшойт деген да ойго келип атам. Анан үчүнчүсүнөн жаратман инсандарга болгон биздин коомчулуктун мамилеси деп түшүнүп атам. Бизде көбүнчө аткаруучулар, көбүнчө ушул ырчылар бааланып кетип, жаратман инсандар дайым көшөгөнүн артында калып калат да. Ар бир инсан укканда өзүнө бир кандайдыр бир рахат алат да. Ошол себептен менин айтарым, ар бир аспап ардактуу ошол нерсени жакшылап өздөштүрсө бир адамдардын жүрөгүнө бир жакшы нерсе келет деп ойлойм. Мен Бүбүсара Бешеналиядан келдим. Буюрса ал жакты бүтүргөндөн кийин дагы кыргыз элинин ушундай элге кызмат кылып, сахнага чыгып, ушул адамдардай жолдон аракет кылабыз. Момунда чоң оркестр хор керек дегенде анын түшүгү да чоң да. Анан бирок ошол силерден пайдаланып ушул хордун жетекчисине Гүлбара Маматова, Рахат Усманалиевке, Семетейге, Семетей менен окуучум болот. Гранчыл билдиребиз. Аябай жакшы албашты концертти. Юбилею, конечно, мои произведения готовы, но... Менин жеке юбилеимди өткөрүүгө чыгармаларым даяр эле, бирок азыркы убакта уюштуруу иштерин жүргүзүү кыйынга турат. Биринчиден пандемиянын себебинен эл чогул талбайсың. Анан дагы азыр аткаруучуларга өзүнүн эмгек акысын төлөп беришин керек. Алар сый урмат катары 1-2 жолу жардам бериши мүмкүн. Дайыма эле бекер сурана берүү да болбойт. Мына ушундай көйгөй бар. Жаш өткөндөн кийин ошол жаштыктын деми менен бирге акылдагы бир баланс болуп калат экен да. Атүгүл акыл үстөмдүрөөк боло баштайт экен. Анан ошондо баягы сезимдериңди кадимкидей башкарып, кайсыл жерде кандай кылыш керек экенин акыл менен башкарып калат экенсиң. Чыгармачылыкта дагы ушул нерсенин баардыгы чоң роль ойнойт.